Мен Атабекова Гүлзат Юлчиевна. «Дайым болсо» деген ырымды окуп беремин. Дайым болсо. Жаз болсо, айлана бүт жашыл болсо, күн тийип, эми эле жамгыр жаап ачык болсо, түнкүсүн салкын шамал кез кез болуп, ай толуп, айлана бүт жарык болсо, түркүн гүлдөр жадырап ачык болсо, соолубаса сулуулугу, ар дайым козголбосо, бак дарактын жалбырагы жашыл болсо, үзүлүп эч бир сабы кордолбосо, кыз бала бойго жетип айдай толсо, өзгөрбөй сулуулугу 100гө толсо, кыялы кылыктанбай токтоо болуп, жараткандын колдоосунда дайым болсо, жигит болсо, бойго жетип күчкө толсо, атасына алкыш алган жоомарт болсо, баатырдык мүнөзүнө төп келишкен, канышадай жаркылдаган жары болсо, наристе күлкүсү үйгө толсо, ушул убак эч эле өтпөй койсо, жыттанган буркураган бала жыты түбөлүк үй бүлөдө түтүн болсо. Мен Набиева Бариниса. Азыркы айтыла турган майыптарга. Жарым көңүл жарты адамды сындырба, кеп кыйытып, жаман сөздү жылдырба. Жүрөгү бош көөдөндөрү таптаса, колдон келсе, бөлөйлүчү чоң сыйга. Көз ирмемде кырсык чалып коерун, эске алалы бир балекет болоорун. Бешенеге жазып койсо көрөбүз, бейиштиби же жер алдында тозогун. Бул жашоонун бизге берген аманат, аманатка кылбайлычы кыянат. Муктаж болуп турган болсо мээримге, кол суналы, жардам бериш бул адат. Мен Машаева Сазидахан Казакомна. Калемиме таандык «Балалыкты сагынып». Кылчак тиктеп карайм алыс жакты, эстеймин өтүп кеткен бала чакты. Балалыкты сагынып ошол жашты, таттуу кез өмүрдүн болгон жашты. Жаштыктын сонун кезинде күндөрүнүн, ата энемдин жылуу сөздөрүнөн чоңойдум, айылымдын кооздорунун жыпар жуттуу гүлдөрүнүн өскөнүнөн. Кубалашып курдаштар менен ойноп, кулпурган кызгалдактар терип боеп, айылда таңды күлкү шаңга бөлөп, жаштык кездери элестери жөлөп. Балалык элеси түшкөн сүрөттөн сеземин мезгилдерди жүрөктөн. Өтүптүр жаштыктын ошол күндөрдөн, тиктедим мен ушул түшкөн сүрөттөн. Мен Машаева Бактыгүл Турдумаматовна. Өзүм калемиме таандык «Кадыр тапсак карылыктан». Сезимдеги ой толгоосун таптадым, жүрөктөн чыгып менин ыр саптарым. Арнагым келип турат жолдошума, бакыт эстесин тартуулаган колдорума. Мен жылмайсам, сүйүнчүмө кубанаарым, капа тартсам, көңүлүмдү жубатаарым, колдоп мени ар тараптан аяп турар, өзүң болдуң бир өмүргө таянаарым. Ата камкор болуу бизде эзел салттан, кышында да жашообузду жазга айланткан, тирөөчүсү түндүгүндүн бекем болуп, ордобузга кут береке келсин жуптан. Уул кызыбыз биз жетилткен кош канаттан, ата энеге тоодой бакыт тартуу кылган, эркелетип небере чеберени, узак жашап кадыр тапсак карылыктан, эркелетип небере чеберени, узак жашап кадыр тапсак карылыктан. Мен Абдыкарова Акмарал Абдираимовна. Өзүмдүн автордук ырым «Ордолуу Ошум сыймыгым». Канчалар ырлар жазган шаарга арнап, канчалар кара сөздө даңазалап, дагы да сөздүн күчү жетпей келет шаарымдын айтпай калган жерин санап керилип. Керме тоосу ортосунда, кербенчинин изи калган жолдорунда, касиеттүү ыйык тоо көркүн бузбай суктандырып канчанын көз жоосунда, шаркырап көрктү коштоп ак буурасы, айкелди тосуп турган эр Манасы, жалындап канча жандын жаштыгы өткөн Ош шаарым, кыргызымдын кең калаасы, бакытка балкып турат бүгүн элим. Унутуп азап тозгон эл күйүтүн, саптарга калтырганга шашып келем бейкуттукта ачылган шаардын гүлүн. Мен Абдимталипова Гулиза, мигрант. Ала Тоомон алыстап келдим мына, жазган экен ушуну тагдырыма. Шамал серпип чачымды эркелетчү, тойбой турам мекенимдин абасына. Таң эртелеп тоо борунан күн чыгып, тереземе тигилип шыкалаган, жылмайыңкы күнүмдү таппай турам. Окшобогон баары башка, оттой учкан. Сабыр кылам, баарына сабыр кылам, кыргыз деген элиме таазим кылам. Дагы канчалары чет өлкөдө иштеп жүрөт, аргасыздан күн кечирип өмүр сүрөт. Мен өз элимден алыстаган мигрантмын. Кыйналсам да жетчүүдөй ишти таптым. Кудай буйруп кетермин деп үмүт кылган мекенимди сагынган мигрантмын. Кудай буйруп кетермин деп үмүт кылган мекенимди сагынган.